мына ИСУР коомдук фонду тарабынан форум өткөрүлүп жатат. Бул биздин ушул жаратылышыбызды коргоо, сөңкөлүбүздү коргоо боюнча бул абдан чоң жакшы иш чара болду деп ойлоп атам да. Анан бул иш чараны биз дагы көбөйтүшүбүз керек. Сөңкөлдүн экосистемасын сактоо, кийин канаттууларын жок болуп кетпешине көңүл буруу, жергиликтүү калктын экологиялык жоопкерчилигин жогорулатуу максатында уюштурулуп жаткан сахналаштырылган театрыбызга дагы көңүл сөз бурабыз. Ичкен тамак аш калдыктарын жеп, балмуздак жеп, сыртын жерге таштап, аты көл ар кандай суусундуктарды ичсем дагы алардын жели ийдиштерин